А, жаныбар. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Бүргөндүдө жүрөм. Буюрса, мына ушул аттын тартып маалыматын беребиз. Бул Нокенден келген. Санчого барат. Санчонун баласынын баласы болсо керек. Түбү Нусунун үйүрүнөн чыккан кулун бул. Бул силерге качан келип калды эле? Бул бир 2 ай, 3 ай болмуш да. 3 айдын тегереги болуп калды негизинен. Бул аттын сатылган себеби ээси Россияда жүрүп, ат туруп калып, семирип кеткен эле эсе. Минген адам жок эле саткан. Силерге келген болчу да ошондо. Жакшы. Жашы боюнча 4 жаш, э? 4 жаш жаңысы. Жаңасы. Алып келип улактарга чаап атасыңар. Улактарга чабып атабыз, суу жакшы экен. Суусу келип калыптыр, а бирок. Суу келип калды. Келгенде семиз эле уже. Ооба, келгенде семиз болчу. Бир бастырып келтирди. А, жакшы. Бул результат кандай кылып атат? Результат жакшы буюрса, өзүнө жараша улак бар экен. Дагы тарбиялаш керек экен да муну. Мына. Мингенде күлүк аябай, а? Менде күлүк, туяктары жеңил, сыны деле жакшы экен. А. Жеп ичиши колго Тиши зор экен, колго жоош экен. Аттын айыбы жок. Аттын айыбы жок экен, ден соолугу жакшы, кудай кааласа. Жаш, дагы астыда да муну тарбиялап чаап, ат кылып алса болот, пулу дагы жакшы экен. Мына, достор. А, бул үйүрдө жүргөнбү, жүргөн эмеспи? Үйүрүн билбейт. Анысын сураган эмессиңерби? Сурап ошо. Бияка келип үйгө койгон жок. Ооба. Мына, достор. Бул ээси көрүп аткан болсо дагы маалыматын жазат. Бунун ээси дагы Россияда. 4 жаш. Азыр жакын барып буту колун дагы көрсөтөм. Тазабы, тебеленип калбаганбы? Негизи мына улакка чаап атабыз дейт. Ушундай турчу, иним. Акжал, Санчо. Мына. Буну жанагы Нокендеги Өскен экеден суранып, ушуну сатып берейин деп Өскен эке чыгарган. Бирок Россиядан туруп өзү саткан, бараканы өзү үзгөн. Аттын кабагы, көкүрөгү жышылыптыр мына улактарга бара берип. Буту колу. Тебеленип, жанагындай травма алып калбадыбы улактан? Туяктары таза. Таза экен, а? Аттын эгеси да жакшы карайт, капактарды байлап. Бою канча чыгат ком? Тарттыңар беле? Бой 1,50. 1,50? Ошо 1,50. 1,50дөн жогору. Тартып көрбөпсүңөр, а? Жок. Мына, достор. Ай. Мына бул азыр жаш нерсе, үйүр көрө элек. Буюрса, эми үйүргө деле койсо жараса керек. Негизи эле кыргыз жылкылар жакшы жарайт үйүргө. А, бул баасыны канча дейсиңер, айттыбы? Баасын ооба 220 000. 220 000. Өзү деле ушу 200дүн тегерегинде келсе керек эле бул, а? Ооба. Ушу эмне акча зарылбы, шартка байланыштуу кайра сатам деп чыгарып атат. Ат эсинин эле номерин коебузбу? Ат эсинин номерин коебуз, ооба. Так. 996 502 539 584. Мына. Ушул номерди экранга койдум. Чаласыздар дагы да сурап келишесиздер. Иним, ушу бир кой берип койбойлубу ошол жактан, а? Жүгүргөнүн да көрсөтүп койбойлубу? Бир кой берчи. А биз болсо байкап турабыз, достор. А, жаныбар. Санчо издегендер. Поворотторун да көрсөтүп койсоң, жакшы болот. Айландырып ортунан. А, жаныбар акчал. Зор экен. Негизинен эле тынбай эле минилип аттырат, а? О. 220 000 сом, достор. Нокенде, Бүргөндүдө. Кандай айыл эле? Жеңиш айыл. Жеңиш айылында турат. Ассаламу алейкум, рахматуллаху ва баракатух.